да. Туура айтасыз, Камила Абдыразаковна, биз ошо Ишеним фракциясы карадык министрликтин алып барган жумуштары боюнча. Бирок менде ушу жакшы конкретный суроолорго ар кандай жооп берди да, жалган жашык. Айсара Ханычевна, сөзүңүз оозуңузда. Азыр мына маалымат келди, Алымкадыр Бейшеналиев жумушунан бошоду деген келди. Мен кечирим сурайм. Эми ушул жети өлчөп бир кескилечи, айланайындар ай. Эки жолу келди. Мен ушул жерде отуруп президентке кайрылдым эле, күндө алыңызчы иштей албаса депчи. Эми экинчи жолу алып келгениңерде болбогон. Мына кечээ президентти сатып отурат да. Ай, бул эмне деген команда? Рахмат. Мен кечирим айтайын сурайм. дегеним, менде канчалык полномочия же бийлик болбосун, менин ушу тарбиямда жок да эркек кишилерге мындай давить эткен. Ошол моменттен пайдаланышып атат. Анан уялган кыздын бетин уялбаган кыздырмайт болуп, баягы президенттин адамымын, тиги бунун адамымын деген жетекчилер бизде көп.